Ассалому алейкум, урматтуу катталуучулар! Бизде дагы бир Портер автоунаасы сатыкка коюлуп атат. Жылы 2012, 2.5, механикада. Состояниясы жакшы деп атат. Мына, көрүп турасыздар, күмүш түстө. Төрт зимний баллону жаңы экен и летний баллондору да жаңы экен. Бул машинанын дагы учурда аркаңы баллонго уже зимнийди коюптур, анан алды летний баллондо турат экен. Алмаштырып алат дейт, баллондорун да кошуп берет. Көрүп турасыздар сырткы состояниясын, сырткы абалын. Мына ушул инибиз буюрса сатууда, 420 000 плюс торг. Документ сизге оформление болгон? Өзүм атымда, сразу оформить этип алат. Сразу оформить этип аласыздар. Туугандар, көрдүңүздөр, баллондордун состояниясын караңыздар, жаңы. Могу арт жагы жасай турган неси бар азыр? Эшикти түзөтүш керек, мына жерде зазору бар. Култанып калганда кайрыгам да. Култанып калып, муну бияка кайрып ачкансыңбы? Бул оңой эле, бул жасай турган ушул жерин эле зазорун келтириш керек экен. Так, калган жагы боюнча көрүп турасыздар, мафону бар экен, иштейт экен. Так, азыр Яндекс доставкадабы? Иш канча болуп атат? Иштегендер иштеп алат, иштей албадым. Иштей албадыңызбы? Насип да, насип, насибинче. Арт жагын дагы көрөйүнчү. Опа, так, мынакей, арт жагы боюнча задний освещениялар, бир мынау немеси күйбөй калыптыр. Ооба, жасай турган башка эч жери жок. Алат, только айдайт. Сиздин атыңызда туруп турса болобу? Сразу оформление менен. Сиз да кетип атасыз Кыргызстанга. Бул тууганыбыз да кетип атыптыр, туугандар. 420 000 плюс торг болот. 2012, 2.5, механика, сборка Россия. Туугандар, көрө бересиздер, видеонун темасында номери болот. Чалып, байланышып, машинаны көрүп, жаккан болсо, сүйлөшө бересиздер. Туугандар, бизден ыраазы болуңуздар. Кийинки видеого чейин сак саламатта туруңуздар.